Достор, ассалам алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! О экрандагы алты баш гигант кочкорлор сатылат, достор. Азыр видеонун жүрүшүндө бир четтен толук маалымат берип өтөбүз, каждый ын өлчөп полностью. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар. Бүгүн 10-январь 2026-жыл, Чүй облусу, Бишкек шаарындабыз, достор. Мынакей, достор, могу биринчи кочкор, достор. Каждый ын чыгарып, ар бирин чыгарып туруп көргөзөм, достор. Мына мындай болгон кочкор. Так, бул кочкордун жашы канча, канча тиш экен? Мына эми төрт тиш болот мына. Эми төрт тиш, э? Мындай жылдырыңыз, бери карат күнгө. Мынакей, достор, мондай болгон төрт тиш кочкор. Так, мунун бою канча чыгып калды экен? Бою азыр көрөбүз. Мына рулетка менен өлчөйүкчү, сразу эле боюну өлчөйүк эми сразу. Мынакей, достор, бой 97, 98 минус плюс мындай. Көрдүңүздөрбү? Так, кулагын көрөйүкчү, кольцо. Мына кольцо эмне экен? Кармайын. 21. 21 экен, мына, достор, көрдүңүздөр, 21. Жерден коюңуз эми, куйругу бар. Куйругу. Мына жерге аламбы? До конца. Так. Муну бассаңыз. Өйдөнбү же метрби? Ошол жерде. 1,20. Метр 20. 20. Мынакей, достор. Так, бул кайсы линиядан болуп калат, аке? Широкий дики. Линия широкий, э? Куйрукту көрдүңүздөр, до конца разрез бар экен. Костяк, цвет аласы жок, кара жок, мындай болгон мощный цвет. Куйрук кулак 21 экен. А эне жагы кандай болуп калат мунун? Эне жагы ошо Ысык Көлдөн келген да. Ысык Көлдөн келген, э? Мунан козу алдыңызбы? Козу алдым. Козулар Төрт кандай козулар. түшүп атат? Козулар жакшы эле түшүп атат. Горбонос, мына козулары жакшы, э? Мынакей, достор, мындай болгон кочкор. А канча тиш болду бул? Бул төрт тишке өтүп атат эми, тишин көрүп тур. Мынакей. Төрт тиш. Төрт тиш, достор, көрдүңүздөр тишти. Мындай болгон кочкор. Так, баасын канча сурайсыз буга? Буга 120 000. 120 000 сом. Так, мунун плем картасы бар дедиңиз, э, мунуку? Мунуку бар. Биринчиси мына кочкордун плем карта бар экен. Плем картада кандай болот экен, элита или биринчи класс, кандай? Козусунда тартылган деп неме бар да. Козунусунда элеби? Ошондо козусунда келген да мага. Мага неме. Ошо кандай болот экен негизи, кандай жазып турат? Так, мынакей, ушундай маалымат. Жакшы, мунун кеми барбы, жокпу ошондо? Кеми бар аз маз. Аз маз кеми бар, э? А доставка сычы? Мисалы, бизде азыр Баткенден көрөт, Ысык Көлдөн, мисалы, Баткен, Жалал Абад, Ош. Уюштуруп беребиз. Доставка ны уюштурасыз, э? Ооба. А варианттарчы? Вариант наличка эле. Только акчага. Акчага да. Мынакей, достор, мындай болгон гигант кочкорлор сатылат. Бул биринчиси болду, достор. Азыр эми каждый ын алып чыгып көргөзөбүз. Дагы беш баш бар мындан башка. Так, достор, могу экинчи кочкор мындай болгон каштан экен, кара. Мына куйрук түз турат экен, мындай болгон, асылган эмес, разрез до конца. Так, мунун тиши кандай экен? Төрт тиш бар. Опа, бул палбан экен. Так, төрт тиш, а, муну, э? Так, мунун линиясы кайсы болуп калды? 40. Линия носорог, э? Мынакей, достор, бул төрт тиш, линия носорог. Мындай болгон узун экен мунун. Кара, рулетка өлчөйүнчү кулагына. Кулагы канча чыгат экен бул? Кулагы 21 болуш керек мүмкүн. Так, о. Немеден койсоңуз, кольцодон. Кольцодон койдум, мына кармап турам. Hadi. Мына. Так, бул 21 эмес, 20 экен. Мына, көрдүңүздөр, 20, 20. 20 плюс да, 21 эле да өзү. Так, муну боюн өлчөйүк. Мына жерге койдум, достор. Мындай болуп, бул метр плюс экен, метр бир. Ашыгыраакпы, бир экен. Метр эки. Эки. Минус плюс. Көрдүңүздөрбү, бул чоңураак экен аркага караганда. Так, куйругу асылган эмес, тик куйрук. Муну көрдүңүздөр, мына разрез бар. Линия носорог дедиңиз, э? Так, мунун баасын канча коесуз? Мунукун деле ошо 120. 120 000 сом. Так, мунун пробный козулары барбы, жокпу? Жок, пробный жок бунда. Буда жок, козу элексиздер мына. Козу элек, кой, былтыр коюлганда коюлбай калган. Коюлбай калган дейт, достор, мына. Кеми бар. Кеми бар, а. Баягындай эле вариант жок, только акчага. Акчага да. Доставканы уюштурасыз. Уюштуруп беребиз. Көрдүңүздөрбү, костяк. Так, агаласы жок, бүт кара экен. Төш. Мына кең экен, достор, мына. Көрдүңүздөр? Оңолгон кочкор. Так, мунун узундугун өлчөп коелук да бир. Бул Арашандын баягысы экен, лемезини да. Мынакей, достор. Так, 1,20. 1,25. 1,25. Бул узун. Кочкор, көрдүңүздөрбү? Аркы биринчиси, бул экинчиси, достор. Мындан кийин дагы төрт баш чыгат. Видеону алыстабай туруңуздар. Достор, бул үчүнчү кочкор болду, достор, мына. Так, мунун линиясы кайсы болуп калды? Ландрас. Линия ландурас дейт, мына. Көрдүңүздөрбү? А тиши кандай экен? Бул да төрт тиш. Бул да жок, бул эки тиш экен. Эки тиш болуш керек. Эки тиш экен, мына. Көрдүңүздөрбү? Линия ландурас, жаш, эки тиш экен. О, куйрук, достор. Мына до конца разрез. О, цвет мощный экен. Так, мунун тишин айттык. Ландурас линия. Кулагын өлчөкчү эми кандай экен? Бул кулак, достор. Эмнеде? Кольцодон коебуз. Кольцо мына. Эмне экен кольцо? Шашылбай туруп көргөзүңүз, анан кийин. 21 экен. 21 экен, достор. 21. Оңолгон Коеюн кочкор. Жок, болду. А боюн өлчөңүзчү. А, бер. Кое туруңуз. Так, мына. 90. 95, 96. 96. Минус плюс 95, 96. Оңолгон кочкор. Так, мунун баасын канча сурайсыз? Бул Цвет. баасы 100 000. Мунун баасы 100 000. Кеми бар. Или жокпу кеми? Кеми бар. Кеми бар дейт, достор. Мунун баасы 100 000. Оңолгон кочкор. Эки тиш экен бул. Будан пробный козулар жок, а? Жок. Же барбы? Жок. Будан жок, а? Мынакей, достор. Мунун баасы 100 000 сом. Мына узун экен. Оңолгон, көрдүңүздөрбү? 1,6. 1,26 экен мына. 1,26. Узун экен мына. 1,26. Кочкор, достор. О, төштөр, костяк, цвет, көрдүңүздөрбү, мына кен. Оңдой болгон. 100 000 дедиңиз, а, муну? 100 000. Кеми болот. Кеми болот. Варианттар жок буга да. Жок, вариант жок. Только акчага. Акчага да. Доставканы уюштурасыз. Доставка уюштуруп беребиз. Доставканы уюштурабыз дейт, достор. Жакшы. Бул үчүнчү кочкор болду. Мындан кийин дагы үч кочкор бар. Так, достор, бул төртүнчү кочкор болду мына. Мунун линиясы кайсы болуп калат? Мунун Зеркальный линиясы- экен бул. Куйрук. Энесинин ичинде келген да. Сизде туулган бул. Бизге туулган. Мынакей. Анан Оңдолгон кочкор. Цветти караңыздарбы? Цвет таза экен. Так, тишини көрөйүкчү муну. Так, эки тиштен өтүп, төрт тиш сайып атыптыр уже мына жашы. Жакшы, мунун кулагын өлчөйүкчү бир кулагына. Цвет мощный экен мунун. Кольцого коюңуздар. 22,5, 23 экен. 22,5, Жарым. 23 минус плюс. Могу кайрадан өлчөсөңүз. Сен Мына кой кольцо. мына. Кой. Ылдый карап басыңыз. Могу басыңыз. Мына жакта бел. Кольцо койсоң. Кольцо. Мына. 22. 22. Боюну. Бою. Мындайдан коеюн. Калмаксың. Мына. Так, узундугу 1,21. 1,21. Так, боючу. Боюна караңыздар. Колуң кой. Мынакей. 90. 92 минус плюс. Ондо кочкор. Так, мунун канча коесуз баасын муна? Бул деле 100 000. Бул дагы 100 000. Бул костяктуу экен. Бул куйрук зеркальный. Мынакей. Бул сөөктөрү жоонураак экен мунун. Оңдолгон кочкор. Көрдүңүздөр, төштүү, жоон, цвет. Так, мындан козу алдыңызбы, ала элексизби? Bundan да алынган эмес. Мындан да ала элексиз, а? Мына. Карбонос бар экен. Кеми бар, айтылгандай эле доставканы уюштурасыз, э? Доставканы уюштуруп беребиз. Жакшы. Мынакей, достор, могу кочкор асылган, куйрук эмес, моундай болгон, көрдүңүздөр, достор. Мына бешинчи кочкор болду, достор. Мына моундай болгон гигант, цвет бренд. Так, мунун тиши кандай экен, канча тиш экен эми? Ана. Эки тиштен төрт тишке өтүп атат да бу да. Бул дагы эки тиштен төрт тишке өтүп атат да, карматпайт го бул. Кана, мына төрт тиш. Болдубу? Ооба, төрт тиш, төрт тиш. Мына эки тиштен төрт тишке өтүп атат. Так, мунун линиясы кайсы болуп калды? Мунуку шарпейдики деп берген да. Козусунда. Линия козусунда келген, а линия шарпей, мынакей. Энеси менен кошо келген да. Бул костяктуу экен, энеси менен кошо келген дейт, достор. Узун, костяктуу экен, мынакей. Бул горбонос, цвет, куйруктагы тик куйрук экен, мындагы разрез до конца, мына. Так, кулагын өлчөйүкчү, муну канча экен? Эмне экен мына? Мына турат конца. 20 да муну. Кулагы 20. 20. Кулак 20. Так, боюну кана, түздөп туруңуз, жатып алып атат. Жаман азыгы. Азоо экен, а кармалган эмес. Так, 87, 88, минус плюс, мынакей. 90, 90. 97, 98, минус плюс. 87 деп жибердим го мен. Оны караңыздар, бул узун окшойт. Так. Толо алабыз. Бир. Ичине. 1,27, 28. 1,27, 28 дейт. Мына бул узун экен, онда болгон төрт тиш кочкор. Так, мунун баасы кайсы, канча? Мунуку деле ошо. 100 000. 100 000. 100 000 сом, достор. Сүйлөшүү жолдору бар. Мунун линиясы кайсы дедиңиз? Мунуку шарпейдин. Линия шарпей, достор. Мына. Так, сүйлөшүү жолдору болгондо кандай, бул обменге барбы же төкө акчагабы? Төкө акчага эле. Кеми бар, а? Кеми бар. Мынакей, кеми болот экен, уступка дегендей. Жакшы. Азыр бизди Өзбекстандан да көрөт да, мисалгачы. Ошол жактарга доставканы уюштура аласызбы? Уюштура алабыз. Өзбекстанга чейин, а? Мына. Өзбекстанга чейин уюштурабыз дейт, достор. Өзүбүздүн жети областка, анан Өзбекстанга дагы. Ондо болгон кочкор. Бул бешинчи кочкор болду, достор. Мына көрдүңүздөр. Биякта гиганттар жүрөт. Ол жерде козу кочкорлор бар экен, калгандар. Линиялары бар экен могу. А булардын параметрин билесизби? Мынакей. Могу кочкор. Бул канча айлыктар эми могу? Bunun arasında неме, 5 айдан 9 8 айга чейинки, 9 айга чейин, 8 ай. 5 айдан 8 айга чейинки экен. Могу кочкор жакшы экен мына. Могу карап турбайбы? Ошонун кулагы канча чыгып калат наркын? Кайсы наркыныкы? Э. 20дан нары го дейм. 20 плюс, а? Мынакей, достор. А так, булардын баалары канчадан? Булардыкы келишүү баасын келиштирип берем, эгер туруп келсе, булардан деле 30 миңден, 25 30дан 70 80 миңге чейин да. 25 30дан 70 80ге чейин дейт, достор, мына. Онда болгон кочкорлор. Мына четте турганы жакшы экен мына. Биякты карап атканчы. Көрдүңүздөрбү? Номерди калтырам, достор. Толук маалымат алсаңыздар болот. Видеодон алыстай только лайкты басып, колдоп, каналга катталганды унутпаңыздар.